Эркектин укуктарынын бири: эркек таап келип, аялын багып атканга аял шүгүр айтып туруш керек жана эркекке дагы ачык ыраазылык айтып туруш керек. Эркектин укугу, аялдын милдети. Эркек ошондон шыктаныш керек: рахмат, ушинтип атасың, таап келип атасың, бизди багып атасың, кудайга миң мертебе шүгүр сени мага бергенине деп, аны асманга алып барып, жерге кайра түшүрүп, ушинтип эле мактап туруш керек. Ошондо газдан берип туруш керек буга. Ошондо бул өзүнүн ордуна келип калат. Качан көрсөң тылтыйып, капкараңа нааразы боло бере турган болсо, бул эмне, ал жакшылыкка алып барбай турган болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат, имам Тирмизи риваят кылган хадисте: эгерде мен Аллах Тааладан башка бир затка сежде кылууга буйруй турган болсом, анда аял затын өзүнүн күйөөсүнө сежде кылганга буйруйт элем деди. Бирок андай буйрук жок, анткени күйөөнүн акысы аялдын атасынан дагы, аялдын апасынан дагы, аялдын бир туугандарынан дагы жогору турат.